Батыйн облысында Кыргыз-Тажик мамлекеттик чек арасын делимитациялоо жана демаркациялоо боюнча өкмөттүн делегацияларынын сүйлөшүүлөрү башталды. Бул тууралуу өкмөттүн аппаратынын маалыматтык камсыздоо бөлүмү билдирди. Өлкөнүн делегациясынын улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасы Камчыбек Ташиев, ал эми Тажикстан Республикасынын делегациясынын улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасы Саймумин Ятимов жетектейт. Сүйлөшүүлөрдүн жүрүшүндө тараптар түзүлгөн кырдаалды жана Кыргыз-Тажик мамлекеттик чек арасындагы конфликтти жөнгө салуу боюнча мындан аркы аракеттерди талкуу кулайт. Белгилей кетсек, аталган жолугушууну өткөрүү тууралуу макулдашууга эки өлкө башчыларынын телефондук сүйлөшүүсүнүн жыйынтыгы боюнча жетишилген.